Мен атым Алена, Кыргызстанда 30 жылдан бери 30 жыл болду жашап атканыма. Садикте биздин бала бакчада 28 жыл болду иштеп атканыма. Кыргызча сүйлөгөнүм, өзүм үйрөндүм. Атайында үйрөнгөн жокмун. Элдер менен сүйлөп, балдар менен сүйлөп дегендей, ошо өзүм үйрөндүм. Анан кыргыз тилине сүйлөш керек. Өзүбүз Кыргызстанда жашап аткандан кийин кыргыз тилине сүйлөш керек. Мен семья мен үй-бүлө менен бүт кыргызча сүйлөйбүз. Балдарым, неберелерим бүт кыргызча сүйлөйт. Даже орусча сүйлөсө да кайра кыргызча жооп берем аларга. Көбүнчө нарында тааныйт мени. Орусча, кыргызча сүйлөп атам, тааныйт. Анан таанып алгандар орусча сүйлөйт. Кыргызча жооп берем. Даже Бишкекке барганда, базарга барганда көбүнчө орусча сүйлөйт го, кыргызча немецем. А, кыргызча билесизби деп сурайт. Таанып калат да. Ошо кыргыз тилин жакшы көрөм. Кыргызстанды өзүмдө жакшы көрөм. Анан негизи өнүгүп өстүрүш керек кыргыз тилин. Көбүнчө азыр орусча сүйлөйт. Кичинекей балдар азыр мультик көрүп, телевизор көрүп орусча сүйлөп атышат уже. Анан өзүбүздөн кетет негизи. Ата-энелер кыргызча үйдөн сүйлөсө, эч ким запрет кылбайт да. Кыргызча сүйлөш керек.